Азаттык радиосу, көрерман, уармандардан келген шайлоого байланыштуу видеолорду кабыл алууда. Бул видеодо Бишкек гуманитардык университетиндеги шайлоо участкасында шайлоочу добуш берип, бюллетенин сүрөткө тартып алган. Разблокируйте, пожалуйста. Мы вас сейчас в УВД доставим. Өчүрүңүз. Подождите, дайте сюда. Вот. Мекеним Кыргызстан фотографируют. Вы видите, да? Вот девушка. Почему так делаете? Шайлоочулар, вот. Все, вызывайте акт, составляйте. Составление акта в РОВД. Все, составляйте, все. Вот. Видеосъемка, видеоматериал. Вот девушка. Ал эми социалдык тармактарда тараган видеолордун биринде урнага бир нече бюллетендерди салып жатканын көрүүгө болот. Айрым интернет колдонуучулар бул шайлоо алдындагы жабдыктарды текшерүү болушу мүмкүн экенин айтып жатышат. Дээрлик бардык шайлоо участоктарынын жанында тизме көтөргөн партия өкүлдөрүн көрүүгө болот. Ошондой көрүнүштөрдү чагылдырган бир нече видео келди. Алгач Нарындагы видеону көрсөк. Агитациянын кагаздары. Агитация, бүгүн агитация кылса болобу? Бүгүн кылса болбойт деже. Агитация кылып атасызбы? Кайсы партиянын өкүлүсүз айтып аласызбы? Эч кандай жооп бере албайсызбы же? Бери карап жооп берип коесуз, аты жөнүңүздү айтып аласызбы? Ал эми бул видео болсо Ош облусунда тартылган. Мен сизине кыла атыңыз. Мен сизине кыла атыңыз. Тосоңуз, мен токтосоңуз, сиз токтосоң мен сизге суроо берип атам. Сизге мен жооп бербейм. Мен кеттим. Эч кандай тизме кылган жерим жок. Колумда эмне бар? Эчтеке жок. Жөн эле тартып атам. Эже сизде атайын бир тизме барбы шайлоочулардын, аймактын шайлоочуларынын тизмеси барбы? Атайын белгилеп атасызбы кандай? Келди кеттилерди эметес, эми өзү өзү кошуна кошуналардын келгендерин бар. Эже сиз бул эже менен кошунасызбы кандай? Кошуна. Кошуна. Эже токтоп карап койсоңуз, мен КПЖден эми журналист болом. Эже сизде атайын бир тизме барбы? Эми шайлоочуларды алып келгенге. А сиз кандайча сиз аны сиз колуңузда азыр дептери туруп атпайбы? Белгилеп атпайсызбы кандайча? Мен өзүм ишимди өзүм өткөрөм. Жок. Калгандай болгон. Жок, ошолорду сиз домкомсузбу кандай? Партиядан сизде ошон үчүн бияка келдим деп айтпасызбы? Мына булардын депутаттары. Вы знаете, да, что это незаконно? Вот надо привлечь её. Извините, а зачем вы чужие паспортные данные собираете? А? Можете ответить на вопрос, почему вы фотографируете паспорта людей? У меня это... Для проверки. Для проверки? А вы работаете в ЦИКе? Нет. А где? Давайте без комментариев. Ал эми алдыдагы видеодо Ош аймагындагы добушканалардын биринде тартылган деп жиберишти. Социалдык тармактарда тараган бул видеолорго расмий органдар азырынча комментарий бере элек. Азаттык радиосу болсо мындай видео топтомдорду чогултуп эфирге берип турмакчы.